Саламатчылыкпы, Садыр Нургожоевич. Эркинтоо мамлекеттик расмий газетасынын редакторунун ордун басары Жазгүл Карбосова. Менин суроом, сиз жана жогоруда айттыңыз, Кытай Республикасы менен кызматташтык жанданат деп. Ушул боюнча менде бир суроо пайда болду. Кыргыз-Кытай темир жолу канча жылдан бери баягы куруу убада катары ооз-эки айтылып келет. Ушул долбоорду президенттик мөөнөтүңүздө ишке ашырууга бел байлайсызбы? Экинчи суроом, массалык маалымат каражаттарына чыккан, өзгөчө гезиттерге чыккан карапайым жарандардын кайрылууларына канчалык деңгээлде көңүл бурасыз? Анткени газетага көбүнчө карапайым эл акыйкаттыкты издеп кайрылууларын жолдоп келет да. Рахмат. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кудай буюрса кол коюшуп муну баштайбыз. Анан бирок менин мөөнөтүмдө бүтөт деп айта албайм, анткени ал бир 3,5-4 жылдык, 5 жылга чейин созулуп кетиши мүмкүн да. Бирок Кудай буюрса баштайбыз. Кандай шартта баштайбыз, ким акча салат, жолдун баягы туурасын кандай кылып салабыз, кайсыга чейин кандай салабыз, Өзбекстанга чейин кандай жеткиребиз, анын баарын сүйлөшүүлөр чечет да. Бирок биз сүйлөшүүгө отура элекпиз да азыр. Бар элекпиз. Ал эми массалык маалымат каражаттарына чыккан карапайым калктын кайрылуулары боюнча биз карайбыз. Азыр эми баарыбыздын эле колубузда смартфондор бар да, бүт эле соц тармактарга чыгып атпайбы, соцтерге, түйүндөргө көңүл буруп атабыз. Жардамчыларыбыз, мына пресс-секретарыбыз, пресс-службаларыбыз иштеп атат. Андай кайрылуулардын баарын алып келет. Мен ылдый карай түшүрүп, тапшырма берип жасап атабыз баарын.